Бул долбоор мамлекеттик ишканаларга өзүнүн бир нече тарапта өзүнүн эффектисин берет. Эң биринчи, бул ар бир мамлекеттик ишкана өз алдынча мындай инфраструктураны курганга кажети жок болуп калат. Эмнеге дегенде, бул инфраструктура Gcloud платформасында уже пайда болот. Экинчиси, бул финансылык каражаттар. Ар бир мамлекеттик ишкана акча коротпой, өзүлөрүнүн ушундай сервердик инфраструктуралар создавать эткен ордуна ал акчаларды башка жерге жумшаса болот. Үчүнчүсү, бул человеческий ресурсы деп коебуз. Ошол өзүлөрү создавать эткен, балким, уже бар, ошолорду башкарып, ошолорду өнүктүргөнгө адистер керек. Ал адистер, өзүңөр билгендей, аябай кымбат турат. Ошолордун баары эми централизованно башкарылат жана өнүктүрүлөт.